Мобилдик кинофестиваль боюнча өзүңүздүн ой пикириңизди айта кетсеңиз. Бул фестиваль кыздарга өзүнүн талантыны көрсөткөнгө жана өзүнүн жашоосунда болуп жаткан проблемаларды айтып, ошону чечүүгө жакшы түрткү болот. Мисалы, кыздар өзүнүн ичиндеги мамилесини айта албашы мүмкүн да. А вот именно ушул эне жөнүндө болгондо, аларга өздөрүнүн ата энесине, энесине болгон сүйүүсүн көрсөтө алды. Чоң рахмат. Экинчи суроо ушул: фестиваль, мобилдик кино фестивалыбыз Кыргызстандагы кыздарга кандай мүмкүнчүлүк түзүп бере алды деп ойлойсуз? Бул жерде көп, мисалы, алардын сценарийге түзгөн таланты болушу мүмкүн, сценарий жазып же болбосо телефон менен жакшы видеолорду монтаж кылып. Бул кичинекей талант болгону менен, бул көрүнбөй калат да. А бул фестиваль ошол талантыны башкаларга көрсөтүп, чагылдырганга чоң мүмкүнчүлүк берди.